Бастырыңызчы, кана, бир көрөлүчү погодкасын. Бүгүнкү базардын эң дазылаты ушу болду да бүгүнкү базардын. 125 000. Жашы канча эле? Экасы. Экасы. Кулак кулак балабекатары бар. Бар, бар. Комплект. Комплект. Полная комплектация, короче. 125 000. Экасы. Шынында, туугандар, бүгүн 1-июнь болду. Ак Бата ат базары. 84 болуп турду. Чылбыр алысыраак кармап коюң, тартып алайын. Во. 84 болуп кетти да шу жаныбар. Каяктан келип, каяка кетти, ака? Бул шердин аты Аксыга кетти. Шердин аты Ала Бугага кетти, 84 миңге. Жашың канча дедиңиз эле? Жаңасы. Жаңасы 84 миң болду. Болду, тигин эсептеп алдык. Иши бар. Анча-мынча улагы бар. Улагы жакшы, айылдагы теке улактарды качырып коебуз. Чоюп, чоюп. 84 болуп тур. Телефон номерин айтып кой. Ушу баары ушу, короче. Семиздиги семиз, эттүүлүгү эттүү. Мүчөлөр жакшы, бир айлансынчы ордунда. Во. Мына аркасынан. Жаныбар. Жашы канча экен мунун? Жаңасы. Тыйынычы? 120 кеми бар деп атабыз. Каердин аты эле бул? Новокен району, Рахманжан. Телефонун айтып берсе, өлбөм келсин. 553 менен 44 41 86. Жакыны канча, жакыны? Сүйлөшөбүз анан. 120 миң кеми бар болуп атат эми. Жакын сүйлөшөбүз ушундай. Бир нары бассынчы, көрөлүчү бир походкасын. Сале, Асан. Сал. Ушу. Айтылыш баасы 120 миң кеми бар. Ушул жакта гала күчтүү болуп атат го, гала. Кажы-кужу, кажы-кужу болуп атат эми, карайлычы. 84,5 берип атат экен да ушуну. 84,5. Жашы канча эле экен анын? Жашын билбейбиз. 84,5 берип атат экен. 85 болсо сатам деп турат экен. 84,5. Биякта дагы соода кылып атат. 88 болду. Барбар аке эле, Барбар аке деп бүтүрдүк сооданы. 88 миң. Атты тарткын. Болду мына. Ат наркы за рулем, наркы аттын за рулемуна жарашып калды да бу. Көкөндөн Айтака. Айтака күчтүү соодагер мына. Пышпаган соода кам аталас чыгып аткан сооданы пышырат да Айтака. Ошол жерде лайк басам мен. Ооба. 88 миң болду мына. Пайдасына кайра беребиз азыр, Кудай буюрса. Ака, берип бастырыңызчы. Бу жаныбар мүчөлөрү жайында экен, бирок мындай. Бойлору дагы жайында экен. Бу пүштү болдубу бу? Жаныбар турганын карагыла мындай. Каердин аты экен, ака, тагы түгү? Ачынын аты. Бу канча деп атабыз эми? 120 миң кеми жакшы элеби? Азыракпы? Кеми жакшы эле, туугандар. Айтылыш баасы 120 миң. Телефонду айтайлыбы, ака? Бир айтып бериңизчи. Канча? 0773 менен 47 15 50, э? Каерде болот бу? Базар Коргондон көрөсүңөр, туугандар. О, нары кетип калды, азыр келгенде дагы тартып коем. Бойлору жакшы экен, мүчөлөрү жакшы экен. Ат кылам деген адамга да ал. Ат кылам ушу. Буларга кой коюп минип барам дегендерге да мына. Минсең, э. Акбозат тартып атсам, бул келип калды. Кана? Канча экен бул? Көк ат канча экен? 130 да. 130 деп атабы? Жакыны канча, жакыны? Жакын айтып, телефон айтпайсыңбы? 130 деп. Айт, акең. Ооба. Боло турган айтчымы? 130 миң, 130. 130 миң. Телефонду айтчы, телефон өрөңүз. Табы канча экен? Ат бекен? Шерлерин сатат экенбиз. Базар менен сатат экенбиз. Нову? 130 миң кеми бар экен мунун. Жакын айтып сатайын. Калайга кайсы канча болуп кетти бээлерден? Ушул эки байтал сатылды. Ушу эки. Мунусу 37 миң сом, наркысы 34 миң болду. Мына 37 миң сом, мына 34 миң сом болду. Экөө тең байтал. Экөө тең байтал. Аркы чоңдордончу? О, нарк чекедеги жаңасы байтал сатылды. Ошол жактагыбы? 67 миң. 67 миңге. 67 миңге сатылып турду. Жашын билбейсизби? Жаңасы. Мына. Жаңасы 67 миңге деди. Ошоңго сатылып турду жаныбар. Ушу. Болушу ошо. Шептер балар билебизби кайсы канча болду, эмне болду, эмне жок? Эчтекеден кабар. 80. Мына эки жакшы жоон белер экен. 85 миңден бербей экен да. Мына бир. Мына эки. 85 миңден берилбей турат экен азыр. Номер айтып коелучу эки белин, а? Мына дагы барбы? Бул канча? Бул 85. Бул дагы 85пи? Наркылар 85тен берилбейт да? 85тен берилбейт. Бул 85 айтылыш баасы. Телефонду айтайлычы? 755 0755 24 07 90. 24 07 90, а? Булар 95 айтылыш баасы. Бул 85 айтылыш баасы. Каерде болот белер? Майлуу сууда болот. Туугандар. Майлуу суудан бей издегендер болсо, ушуларды сурап, билип, чалып, канча сом, эмне болду, эмне жок. Кулумдар жакта эмне болду экен? Болду, мына уктап аткан карага жаныбарлар. Башын коюп, адамга окшоп эле жатып уктай берет. Жалал-Абад. Кайсы канча болду? Муну көкпү? 57 жарымдан саттык да. 57 жарымдан саттык ошону. Көктү. Дагы? Көк эмес, башка кетти. Бу жерде үчөө, үйдө алтоо бар да. А, ошого окшогонду айтасыз мен, примерно ушундай деп, э? Аха, шуну көрсөтөйүн дагы, анан сүйлөңөр. Байтал. Мына чарды, көк чарды. Пример алайлы. Ушундайлар бар экен да үйдө эми. Ушундай дагы кызмат көрсөтүп беребиз. Ошондо ака, ушу көк чаардай канча бар үйдө? Алтоо бар. Алтоо бар. Канчадан беребиз? Сүйлөшөбүз, 65. Айтыңыз телефонду, 65тен кеми бар деп атабыз эми. 73 менен канча? 73 менен 93 93 80. 73 менен 93 93 80ге чалып, ай эшик каерде? Коштөдө. Аксы Коштөө айылында. Аксы району Коштөө айылында ошондой примерно ошондойлардан алтоо бар. 65тен кеми бар экен. Кайсы канча болду атабы? Кайсы канча? Ушу 33 сурап атат. 33кө сурап атат, бербей атасыз. Бербей атат. А, бербей, сиз сурап атат экенсиз да, значит, да, сен 33кө берилбей атат. 33кө берилбей атат. Канча болуп кетти ака бу? Азыркы баягы тарткан болчу муну. 33кө пока берилбей атат, эркек. Неле келе күчөп кетти го келе. А, шуну көрүп алайынчы. Кош кетчи. Канча көрбөй атасың? 37ге. Колдоруңуз оор. 37ге. 37ге. Ооба. 37ге союш экен бул туугандар. Өрүк, өрүк. Өрүк экен да, данак экен да бул жана. 37ге азыраак кошот экен да. Азыраак кошсо берилет экен союшка. Тоғуна салып кел. Ооба, кандайсыз, аба? Жакшы, жакшы. Салам алейкум. Ошо абам базардын көркү да ошо. Абам жок болсо, базар анча көрктүү болбой калат. О, каяктан канчага алдыңыз буга жаныбар атты? Я бир немеге түштү да. Кручак илинди дең. Жашы канча экен мунун? Жашы эки асы. Эки асы. Ага. Канча деп атабыз эми муну? 110. 110. 110 деп турабыз эми, эки асы. Өзү жоон жолуп экен бирок, а? Иши күчтүү болсо керек, иши. Иши күчтүү, абадан күчтүү. Ага. Бир бастырыңчы нары бери. Бардыгы келет. Ооба, нары бир бастырыңчы, бир көрөлүчү. 110 кеми бар деп атабыз мына. Чыңгызхан аттын жоонураагы, жоон экен да бул. Ооба. Бола турган. Иштерге келик, ооба. Жакшы, айткан. Арзан атып беребиз бирок, а? 110 атылышпасы, кемит беребиз. Ошондой. Арзан болуп кетти бирок, ака. Эгер берилсе, жүрүп турасың. 56 миң сомго кетти мына. Турасың, мына жүгөн тасыма. Өтө арзан болуп кетти. Жүгөн алмас. Мына минге малга койго жарайт. Пышты. Пышты экен мына. Баасы 56 миңге пышты. Ат арзандады да. Ат арзандады мына. Дыйкандар уксу. Бала чакага койлорду кайтарып келгенге, албыл кылганга. 56 миң. Тартып койгон палбан. Башыңды тартып койгон бери. Во, тартып кой өзүңө. Мына. 56 миң сом.